Мен негизи көптөн бери консультация кылбай калгам, бирок бүгүн кыздардын суранычы менен бир консультацияны жасадым. Анткени ал жерде стероидный дерматит. Эмне деген ал? Көп жылдан бери мен мазь сүйкөйм. Кайсы мазьты сүйкөйсүң? Синафлан же Акридерм, же гидрокортизон, же дагы бирдеме деген мазьтарды сүйкөйм. Эмнеге сүйкөп баштадың? Билбейм, врачка барганда врач жазып берген же жөн эле бетим кызарып, анан бирдеме чыгып, аллергия болуп, анан дарыканага барганда жазып берген болду. Ошол бетим көнүп калды. 7 жыл, 10 жыл, 8 жыл, 20 жыл, 5 жыл сүйкөп атам. Анан эмнеге азыр сүйкөбөй калдыңбы? Жок, сүйкөп атам, ансыз болбойт. Бирок аны менен дагы болбойт экен, жаман болуп атат, бетим бузулуп атат деген айым келди. Мен косметолог болуп, пациенттерди кабыл алып жүргөндө аябай көп ушундай пациенттерди дарыладым. Стероидный дерматиттен кийин синафланды башка.